Ассаламу алейкум, достор. Кочкарта шаарындабыз бүгүн 15 март болуп калды. Курстарды билели. Ушул видеого лайк басып койсоңуздар баардык элдер көрөт. Анан силер подписаться этсеңиздер, жаңылыктардан көрүп турасыздар жаңы жаңылыктарды. Биринчи бул жерден көрөлү. Рубль кичинен көтөрүлүп калыптыр. Кудай буйруса көтөрүлөт дагы. Доллардан баштайын. Доллар 106 сом экен, сатылышы 106 сом 50 тыйын. Рубль болсо 88 тыйын болуп көтөрүлүп калыптыр кичине. Сатылышы 1 сом 05 тыйын. Бул баары убактылуу нерсе, буйруса көтөрүлөт рубльчу. Да, бул жерде эле курстар турат. Доллар 104 сом 50 тыйын экен, сатылышы 106 сом 50 тыйын. Евро 114 сом 50 тыйынан алынат, сатылышы 117 сом 50 тыйын. Рубль 85 тыйынан алынат экен, 1 сом 10 тыйынан сатылат. Теңге 15 тыйынан алынат, 22 тыйынан сатылат. Ушундай болгон курстар, достор. Видеого лайк басабыз, катталабыз, бөлүшөбүз, көрүшкөнчө.